Мен ыр жаздым силерге арнап, жүрөктөн чыккан сөздөрдү тандап. Алтындай болгон классташтарым менен мектепте чогуу жүрчү элек ырдап. Костюмду кийип алып, сумкага дептер, ручка салып. Эртең менен сабакка жөнөчү элек, кээ кезде кечигип уктап калып. Убакыт өтсө дагы агылып, эстейбиз бул күндөрдү сагынып. Ак көйнөк, окуучулук форма кийип, кыздар болсо ак бантигин тагынып. Кечээ эле бул мектепке келдим эле, китеп кармап, А тамгасын билдим эле. 11 жыл бир класска чогуу окудук, достор менен чогуу ойноп күлдүм эле. Мына ошентип бүтүрүүчү эл алдында тагылбады акыркы коңгуроо тагылбады. Биздин Самара эжебиз, сизге таазим этебиз. Эсенкул ага, Айзат эже, үйрөттүңүз баарын бизге, ар дайым аман болуңуз, ыраазыбыз дайым сизге. Бир тууганым ниетти болбойлучу, ушундайдан текебер болбойлучу. Үмүт кылып, алдыга максат коюп, бири бизди бири биз колдойлучу. Ой толгоодо ойлонтуп аң сезимди, ар бирибиз ойлоп ар кыл кесипти. Өзүбүзгө ылайыктуу бирин тандап, акыл калчап чыгаралы чечимди. Ушул жылы, жигиттер, туш тушка биз тарайбыз.